Баары дүйнөнү өзгөрткүсү келет, бирок эч ким өзү өзгөрүлгүсү келбейт. Көптөгөн адамдар үмүтүн үзүп, кол шилтеп койгон учурда, ошол учур ийгиликке аз гана калган учур болгонун билишпейт. Эң ташбоор нерсе — себеби түшүндүрүлбөгөн айрылышуу. Адамды кылычтын мизиндей курч, жообун сен гана билген миңдеген суроолордун курчоосунда калтырып, унчукпай кетип калууң. Биздин көз караштарыбыз саатыбыз сыяктуу. Ар кимибиздики ар башка убакытты көрсөтүп турганы менен, ар бирибиз өзүбүздүкүнө гана ишенебиз. Сени баалабаган адамга канчалык жагууга далбас урсаң, анын кайдыгер мамилесинин соккусу сага ошончолук катуу тиет. Башкалар сени угушу үчүн кээде шыбыроо жетиштүү болот. Жан дүйнөңүзгө жаккан жумушту тандасаңыз, өмүр бою чарчабайсыз. Жан дүйнөм ооруп, мага оор болуп турган чакта, эгер кол шилтеп, багынып берсем, жеңил болуп калбастыгын өзүмө ар качан эстетип турам. Бүгүнкү күндө адамдар бири бирин өзүнүн менчигинен бетер карап калышты. Алар сенин кийген кийимиңе, канча акча табаарыңа, унааңдын маркасына кызыгышат. Бирок сенин өзүң менен, жан дүйнөң менен, ички абалың менен алардын таптакыр иши жок. Жашоодо ийгиликке карай бараткан жолдо кыйынчылыктарды жеңип өтүүдөн алган ырахаттан өткөн ырахат жок. Жашоо — бул көйгөйлөр топтому. Бул жерде баары өзүбүзгө көз каранды. Же наалып отура беришибиз керек, же ал көйгөйлөрдү чечишибиз керек. Өмүрдө сенин кандай кулаганың эмес, кулаган жерден кандай турганың.